Эки этаж үйдүн экинчи кабатына перемычка, колонна, сейсмопоястарды кечээкидей куюп кеткенбиз. Анан келип опалубкасын снимать этип койдук. 3 күн турду, кургап алды. Азыр мына бүгүн келип таштамайды таштап, крышаны баштадык. Ассалому алейкум, туугандар! Азыр сиздерге кыска нуска айтып түшүндүрөм. Так, биринчи кабаттан экинчи кабатка чыккан жер монолитный бетонный лестница болот. Чыкканда сол жакта бир комнат. Бирөө эркер дейт, бирөө штык айнек дейт. Үч айнектин размерлери бир размерде, окшош. Себептен и байкасаңыздар, жерден үч эле кирпич урулду, анан айнек кетти сразучу. Клиенттин, үйдүн ээсинин суроо талабы ушул болду. Чыкканда туурада душ, туалет. Так, экинчи комнат. Бул ригель куюлду, ригелдин арагында да 1 метр место бар, ал жак балкон болот. Бул жак үчүнчү комнат. Бул жак төртүнчү комнат. Так, таштама терек 13кө 6,5, таза. 14кө 7 деп сатылат негизи базардачы, таза чыкпай калат. И черный потолок орусчасы. Бизде горбель, шлепка деп коет. Биз мындайдан эме кылабыз, кагабыз. Сосна, таза. Бул эки этаж үйдү бүтүрүшкө алгам. 2 жылдан бери бүтүрүшкө квадратный үй салып жүрөбүз. Эгерде биздин иш көңүлгө жакса, уста керек болсо, звонок кыласыздар. Звонок кылып туруп, ценаларды тактап туруп, Жалал шаары ичте керегине 1000 сом которосуздар. Алыс жерге 2000 сом. Барып көрүп, алашып бабаш алгандан кийин ошо 1000 сом, 2000 сомду башта которгондо кошуп коесуздар. Сиздин заказыңыздарды алгандан кийин, бабаш алгандан кийин 25 күн, бир айда ишти баштайбыз. Себеп дегенде бизде очередь. Кышта заказ берип койсоңуздар, 15% скидкасы менен алабыз. Себеп дегенде кирпичный заводдо бизде эмени, кирпичке акчаны эме кылат, арзаныраак алат. Ошон үчүн тактага дагы акча берип коебуз дегендейчи. Ошон үчүн скидкасы менен алабыз. Эгерде кышта, кыш дегенде кайсы ай? Муну ноябрь, декабрь, январь, февралда. Уже мартта скидка токтойт. Себеп дегенде биз февралдын 20сында ишти баштайбыз. Ушу, туугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, суроолор болсо беребиз. Экран алдында телефон номерде WhatsApp дагы бар, Telegram дагы бар.